Söyle maaç kala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кому редакциясы өзүн берилишен башлады. Эфирде яңылыклар деген баялык программа. Микрофонун алдында редактор Мухиба Матова. Дагыстан Республиканы баялык байланыштар урамасы коммуникация министрлигине яңы министр булган таныш болуу өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканы башчысы Владимир Васильевдин буйругуна көрө Сергей Сенгирев Дагыстан Республиканы баялык байланыштар урамасы коммуникациялар министри этилип замалыкка белгиленген. Шуну менен бирге Рашид Акабов печать этүүгө баялык министринин замалыкка күтөгөн бош арынан азат этилген. Шогор байлануу чарада регион hükümetinin başçısı Artyom Zdunov, Dağıstan Respublikanı başçısını ve hükümetinin administrasiyasını bayallık politika masalarına karaygan Upravleniyesinin начальniki Zubayru Zubayruyev, Respublikanı paçalık bayallık kurallarını, ведомствоны struktura bölgelerine yılbaşçıları ortakçılık etken. Dağıstan'ın ministerler kabinetini başçısı Eskergen Eymik, bugün bayallık ve sanal teknologiyalar bizim yaşavuğuzga kattı küyde girgen, ва халги талаплар өзүнүн низамларын көрсөтө. Рашид Забитович шо тармакта ят адам түгүл. Ол Дагыстан Пачалык университетинин филология факультетин биттирген. Филология илмиларынын доктору да дүр. Акабов өзүнүн каспусуна көрө ишин узатманы арыу көргөн. Рашид Акабов бирге ва пайдалуу кайдада иштегени саялы республиканын жолбашчыларына ва министрликтин коллективине баракалла билдирген. Министрликке байлануунун оператору деп айтса да ярай. Мен ойлошан күйдө өткөн жылдын ичинде көз алга тутулган масаланы чечмек үчүн тийиштүү сынау топтолгон. Сизде шо масаланы чечмеге болжогуңузга шектик жок, деп эскерген Акабов. Өз кезегинде жаңы сайланган министр Сергей Сенгирев барда масалалар коллектив булан бирге арага салыныжак ва чечилежек деп эскерген. Маш кала шаарынын башчысынын бош арын замалыкка күтөгөн Абсупьян Хасанов Болгариянын София шаарынан келген далапчы инвесторлор менен жолуккан. Келген коноктор шаарынын башчысын хозяйствода болгон катты чөптөрдү иштетмек үчүн курулажак заводдун проекти менен таанышкан. Алардын сөздөрүнө көрө, чөп иштетеген инновация комплекс бир жылдын ичинде сууну ва пустуну көмөктүгү менен 180-200 мин тонна чөпнү иштетме болажак. Инвесторлор чөпнү иштетүүнүн натыйжасында нечик маллар яратма болгонун көрсөткөн. Шо проектин жашоого чыгармак үчүн Маш калада 2,5 гектар майданды тапмага керек. Шо майдан чөп ташланган жерге юукта болсо жакшы болажак деп токтоштурула. Шулай тайпа заводдор Мадридде, Парижде, Нью-Йоркта иштей. Шулай завод Владикавказда да курулажагы акындагыдыгар Темиргазы Кавказ Федерал округта кабыл этилген. Жолугуунун атчаларына көрө, Маш калаанын башчысынын бош арын замалыкка күтөгөн Хасанов эскерген эмик. Чөп иштетеген заводдун куруунун масаласы Дагыстандын акимлигинин органдары менен бирге сүйлөшүп чечилмеге көз алга тутулган. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстандын hükümetinin председатели Артем Здунов Дагыстанга тергеулер өткөрмөк үчүн келген Кыбла Дау округунун аскерлерини командующий Александр Дворников менен бирге Каспий флотилияны жерлешкен жерлерини тармакларына карап чыккан. Кеткен жылда Каспий флотилия Астрахан шаардан Дагыстандын Каспий шаарына толук үйдө көчүрүлгөн. Флотилиянын кемелерин жерлештирмек үчүн курулган тармактардын биринчи бөлүгү 2019 жылда тамамланажак деп көз алга тутулган. Бүгүнлөрдө Дагыстанда Каспий флотилиянын кемелеринин экипажын жерлештирмек үчүн керектүү дал госпитальны, жашоолук жерлерди ва өзге инфраструктура тармактарын жаратмак үчүн бактырылган иштер актив күйдө жүрүлө. Юу убакыттын ичинде гидротехниканы ва кемелер токтойган жерлерди курулуш иштери башланажак. Республиканы акына айтсак,
республиканын социал-экономика өсүүү үчүн флотилияны Каспий шаарга көчүрүлгөнүн стратегия маанисы бар. Ошону менен бирге мунда жаңы инфраструктура жаратылажак. Школалар, жаштар баулар курулажак, жаңы иш жерлер болажак. Тергөөлөрдүн натыйжаларына көрө, Александр Дворников ва Артём Здунов флотилияны көчүрүүгө байлуулуу биринчи кезекте чечме керектүү маселелерди арага салып ойлошкан. Асылда сөз Россия Федерациясынын оборона министрлигине Каспий флотилиясынын дал улукчуларын жашоолук үйлөр менен татмин этүүнү чараларына байлуулуу жүрүлген. Россия Федерациясынын оборона министрлигинин улукчуларыны ва үйлөр кураган жооптуу вакиллеринин ортакчылыгы менен Дагыстан Республиканын укуматына ва Каспий шаарынын администрациясына флотилиянын улукчуларын жашоолук үйлөр менен татмин этүүгө байлуулуу көп жыйылуулар өткөрүлгөн. Натыйжада Маш кала, Каспий шаарлары ва Карабдахент районунун администрациялары менен үйлөр курмак үчүн керектүү топуракка байлуулуу дагарлар кабыл этилген. Артём Зунов Маш каладагы Жамбулатовдун атындагы Дагыстан Пачалык Аграр университетте өткөрүлгөн агропромышленный комплексин өсүү деген темага багышланган стратегия сессиянын ишине ортакчылык эткен. Сессиянын гүлдүк низамына салынган маселелердин арасына 2035 жылга эрли агропромышленный комплексин өсүүнүн баарда бөлүктөрүнө байлуулуу маселелер кире. Ошолордун арасында топуракты пайдалыгын арттыруу, инвесторлорду куршоо, пачалык жактан жанын тутуу, кичи ва орто талапчылыктын вакиллеринин муштарлыгын арттыруу ва өзге маселелер бар. Чаранын барышында республиканын бир нече министрлерини ва ведомстволорунун жолбашчылары, Дагыстан республиканын халык жыйынынын депутаттары, жерли өз управлениянын органдарынын ва талапчылык бирлигинин вакиллери ортакчылык эткен. Конакларды каршылай туруп Артём Зунов эскерген эмек сессиянын темасы регион үчүн асуу темаларынын эмне керектиги санала. Дагыстанга юрт хозяйство тармагынын башчысы деп айтса да ярай. Неге түгүлдү? Дагыстан үзүмнү ва овощтарды болдурууда, малларды арттырууда латта алдыңылардын арасына кире. Бүгүн биз санау акына түгүл, санняна акына айтабыз. Юрт хозяйство тармагынын санняны өсүү бүгүнкү жолугуунун асуу темасы, дейт премьер-министр. Ондон кайра да укуматтын председатели эскерген эмек өз ашамлык маллар менен республиканын халкын татмин этүү осал даражадагы күйүндө кала. Ошо маселени Зуновдун сөздөрүнө көрө алдыңкы технологияларды колдоп чечмеге болот. Сессияда республикадагы агропромышленный комплексин өсүүнүн халы ва планлары хакындагы баяндык болот. Дагыстан республиканын юрт хозяйство ва сурсат министри Абдумусим Абдумусимов чыгып сөйлөгөн. Онун сөздөрүнө көрө 2017 жылда республикада юрт хозяйство мал болдуруунун кадары 123.1 миллиард манатка теңлешкен. Сессияда дагы да көп маселелер арага салынган. Яңылыклар деген баялык программаны давам этебиз. Август айынын 29-уна Москва шаарынын умумий билим берүү курумунун майданына Россия Федерациясынын билим берүү министри Ольга Васильеванын ортакчылыгы менен ата-аналардын умумий Россия жыйыны өткөрүлөжөк деп көзкаралган. Бул саатка убактыда чараны өткөрмөк үчүн суалдар жыйып жүрүлүп турат. Суалдарыңызды электрон кайдада ва социал байланыштардагы министрликтин сайтына ийбермек боласыз. Лапта тийишлери жыйыны барышына арага салынып ойлошулажак. Ата-аналардын умумий Россия жыйыны 5-чи жыйын деп саналат. Ар жыл түрлүү-түрлүү региондорда жашаган жаштардын ата-аналары видео байланыш режимине министрге суалдар бермеге болот. Бу жылда орто майдан менен өлкөнүн 6 федерал округунан 8 шаары байлаулук жүрүтмөгө болот. Шогор байлаулуу баялыгыны Дагыстан Республиканын билим берүү ва илмүү министрлигинен билмеге боласыз. Россия Федерациясынын укуматы запас фонддон регионлорго 5 миллиард манат акча көрсөтмөгө көз алган. Министрлердин кабинетинен билдиргени эмек, ушул акча
топрак технология иштери үчүн керектүү 90,000 тонна дизель жагарлыгын сатып алмак үчүн бактырылажак. Федерал центрдан өлкөнүн 79 регионуна көмөк сапта акча көрсөтүлөчөк. Дагыстанга Шомуратта 16 миллион акча иберилежек. Спортну хакына. Дагыстандын башчысыны Бош Арын Замалыкка күтөгөн Владимир Васильев Россиянын жарыштарына ортакчылык эткен дагыстандык спортсмендерди үстөлдөрү менен куттуктаган. Бүгүн биздин республика дагыстандык спортсмендердин үстөлдөрүн жаңыдан белгилей. Бу кезекте Россияда спортну тутушуп жабышуу жарысынан өткөрүлгөн жарыштардын барышына спортсмендер 10 түрлүү ауырлукта 7 алтын медаль казанган. Биздин спортсмендер өзүнүн өр азырлык даражада көрсөтүгөнүн кайры да дагыстандык халкка хас чыдамдылыгын ва күчүнө көрсөтмө бажарганлар. Тутушуп жабышуу Дагыстанда адатланып калган эмик лапта айтылган спорт санала деп эскерген Васильев. Буйыл да Каспий шаарында өткөрүлгөн Европа жарыштарына барышына да дагыстандык спортсмендер өзүнү өр даражада көрсөтүп, Россиянын жыйын командасына үстүлүккө жетишмеге көмөк эткен. Утканларды жаңы үстүлүктөр менен куттуктайман. Сиз өсүп келеген наслууга жакшы үлгүсүз. Келечекте де мен сизге үстүлүктөр ва орлуктор жарайман, деп эскерген Васильев өзүнүн куттуктоо кагазында. Москва областынын Одинцово шаарында өткөрүлгөн Россиянын жарыштарынын натыйжаларына көрө, дагыстандыктар 7 алтын медаль, 2 күмүш медаль ва 7 бронза медаль казанган. Шуну булан, бүгүнкү жаңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.